Ассаламу алейкум. Бул ошо бул Балыкчынын чети да, круговой. Бул жерден ошол Ак-Өлөң, Таш Сарай, дагы каяк кетет. Ары көздө уже тоң жактан Кара Шаар, Оттук, Кара Тала, даже Баканбайга чейин ушул жактан кетишет да. Анан өткөндө бир маселе көтөрдүк элек, сунуштарды берипчи. Мэрге деле жөнөткөнбүз. Ушул жерге бир жакшы бир заманбап остановка депчи, аялдама деп. Мына бул жерде азыр мына жаш балдар менен турат. Эми азыр да күн жылуу да. Суук да болот. Мынтип мына коляскадагы да балдар бар. Ушуну бир ушул жерге бир аялдама орнотуп жакшы болот эле. Мындай отургучу бар, кадимкидей шамалда тозмо, жайкысын көлөкө дегендейчи. Ушуну Батырбек мырзадан абдан суранып кетет элек. Жогорку бийликке да сурана алаяктан дагычы. Ушуну бир проектисине киргизип, бир жакшы бир элге, карапайым элге бир шарт түзүп берсе, дагы бир кудайга жагарлык иш болот эле деп ойлойт элем. Ушуну кудай буюрса, бул колго алыныш керек. Анткени азыр мэр болобу, аким болобу, ким болобу, азыр жалаң ажобуздун командасы акырындык менен ошол элге кайрымдуу кадрлар келип атат акырындык менен. Демек, бул чечилет деп терең ишенебиз. Мына Ысык-Көл областы, Балыкчы шаары, круговой тоң жагы да мына. И ушул эле сыяктуу бул Бишкек жагына да керек да, Бишкек жагына дагы.